Жалпысынан 90 күндөн ашык жүрө алышпайт. Визаранын ыкмасы 2023-жылы эле жоюлган, бирок Казакстандын жарандары үчүн буга чейин жеңилдиктер сакталып келген. Мурда өлкөдөн чыгып, кайра дароо кирүү менен жүрүү мөөнөтүн жаңылап алууга мүмкүн болчу, бирок 2023-жылдын октябрынан тартып бул эреже күчүн жоготкон. Эми ЕАЭБге мүчө өлкөлөрдүн жарандары Кыргызстанда чек арадан өткөн биринчи күндөн тартып 180 күндүн ичинде 90 күндөн ашык эмес мөөнөткө гана жүрө алышат. Ал эми визасыз кирүү мөөнөтү 60 күнгө чейин белгиленген өлкөлөрдүн жарандары 120 күндүн ичинде 60 күн системасы менен жүрө алышат. Мына 541-токтом 10 октябрь 23-жылы кабыл алынгандан бери 1 сентябрь 25-жылга чейин Кыргызстан менен Казакстандын эки тараптуу макулдашуусунун негизинде бул нормалар Казакстандын жарандарына колдонулбай келген 1 сентябрга чейин. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жарандарына Казакстанга кирип чыкканда дагы бул эсептөө системасы колдонулбай келген. Анан 1 сентябрдан баштап колдонулганына байланыштуу мына 90 күн өткөндөн кийин, эгерде документтерди тариздебей койгон учурда, тариздеп деп биз айтабыз, бул калктык каттоо кызматына каттоого туруу, болбосо мекен карт, жашап турууга уруксаат документтерин алуу же кайрылман статусуна ээ болуу, ушул документтерди тариздебестен жүргөн болсо, 90 күндөн кийин биздин мамлекеттен, Кыргызстандан чыгып кеткенден кийин кайра 90 күнгө киргенге мүмкүнчүлүктөрү болбойт. Кыргызстанда жанагы мөөнөтүн бузган убакта Кыргыз Республикасынын укук бузуулар кодексинин 431-беренесинин менен чара көрүлөт. Бир айга чейинки мөөнөттө бул ошол жаран 5500 сом, 55 расчетный показатель, 5500 сом айыпка жыгылат. Андан тышкары, эгерде ошол мөөнөтүн созуп, биякта, Кыргызстандын аймагында жүрө берсе, бул ошол айып пул бир айдан 3 айга чейин болсо, бул уже 10 000 сомдук өлчөмдү түзөт. Андан ары 6 айга чейинки мөөнөттө дагы чыкпай жүрсө, бул 17 500 сом мөөнөт айып пулга жыгылат. Анан бир жылга чейин ашып, ошол мыйзамдарды бузуп чыкпай жүрсө, анда 20 000.